Ассаламу алейкум. Москвада эмгектенип жүргөн бир туугандар. Москвада көп эле ага-инилер Портерде, Ларгустарда, Матис Фиттерде доставкада иштешет. Яндексте мына караңыздар. Өмүрбек тууганыбыз, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Бул өзү парк ачып, ошол Москвадагы грузовойду иштеген бир туугандар башын бириктирип, паркына өзү каттап, анан ар ай сайын аш берип, бүгүн ошол чогулушуна келип калдык. Кандай услугалар бар элге? Эл менен амандашып кеңири. Ассаламу алейкум. Москва шаарындагы биздин мекендештер, кесиптештер, биринчиден баарыбыз кесиптешпиз бул жакта. Эми ушул негизи баштан баштап айтып кете турган болсом, мен өзүм биринчи ушул Портерде грузовой тарифте өзүм обычный курьер катары баштагам. 1 жыл болду иштегениме, 1,5 жыл. Иштеп анан буга чейин башка таксопарктарда иштегем да. Анан жанакы техника да бар, бузулат сөзсүз. Портер сөзсүз бузулат. Бузулат, баардыгы эле бузулат ооба. Анан бузулганда жолдо калып кеткен учурлар көп болду. Анан ошол немеден кичине мынтип өзүм кыйналып, анан ойлонуп, нарак берен караштырып көрүп, ошо таксопарктын ачкан аракетин көргөм. Быйыл эрте жазында. Таксопарктын иштегенине ошол буйруса 1 квартал болду, 4 ай. Кудай буйруса өтө сонун иштеп атат. Анан ошол биздин таксопарк жөнүндө айтып кете турган болсом, туугандар, биздин таксопарк номер 1 таксопарк эмес, же VIP таксопарк эмес. Кирсеңер эле боп кетпейсиңер, миллиондор таппайсыңар. Эл катары эле таксопарк, ачыгын айтканда. Таксопарктын баардыгы бирдей болот. Просто ошол берген услугасы гана бөлөк. Мисалы үчүн, берик таксопарктар башка нерсе кылса, мисалы үчүн мен мондай нерселерди алып койдум. Бул биринчи жардамга, то есть, сиздин машинаңыз жолдо бузулуп калып кетчү болсоңуз, мага чалат, диспетчерлерге чалат. Ушундай болуп калып кеттим. Келип жардам берип коюңуздар. Барам. Мынакей достор, баллон жарылса, запаска баллон бар. Алмаштырып беребиз өзүбүз. Такыр эле машина жүрбөгөн болсо, мынакей сервиске чейин өзүбүз тартып беребиз. Бекер. Буксировка, бекер, баардыгы бекер. Аварийный знак бар. Прикурительдер бар. Прикуритель бар экен. Ооба. Накачка воздуха бар. Домкрат бар, набор ключей и мондай аккумулятор бар. Анан дагы бул нерсеге дагы толукталат. Бул азыр запаска баллон только Портерге. Баллондор бар жеңил машиналарга. Матис, Nexia, дагы башка Lada, Largus. Аларга докатка бирок. Докатка баллондор болот го, негизи жагы салып, запасный баллон. Ошондойлор бар. Полный салынат. Анан баллонуңуз жарылып калса дагы барып на место ошентип жардам жамап беребиз. То есть как шиномонтаж катары на колесах. Барып жамап беребиз. Анан таксопарктын өзүнүн дагы ошол эмеси 3% комиссия. Ооба. Парктын комиссиясы 3%. Ошол эле жанагы курьерлерге, ошол Матизде, же болбосо Nexиада иштегендерге, грузовой эместерге 2% аларга. Бул 3% только Портерге, ошо грузовойго тиешелүү. 2% курьерлерге. Негизи ошол. Пешком курьерлер дагы иштесе болот силерде? Пешком курьерден баштап грузовойго чейин, эң чоң объемго чейин иштесе болот. Таксистер эле жок экенсиздер да? Таксистер эле жок. Биз бир эле направлениени алдык, ошо бир направление конкретно өнүктүрөйлү. Доставка тармагын конкретно өнүктүрөйлү, элибизге ошо бизде иштеп аткан жердештерибизге жардам болсун деп, мондай условияларды кылдык. Ушуну өнүктүрөбүз буйруса. Анан алдын ала айта албайм, Кудай баарын айтат. Иншалла буйруса ошол такси тармагын дагы ачабыз. Анан бир адам жетелеп келсе, ошол адамдын бир айлыгы боюнча. Ооба. Анан эң бизде мындай лояльностьтер көп негизи. Мисалы үчүн бир водитель өзүнүн аркасынан дагы бир водитель тартып алып келген болсо, ошол водитель таксопаркка бир айда канча комиссия берген болсо, ошол комиссия, ошол акча, мисалы үчүн бир айда 5 000 берген болсо, 10 000 берген болсо, ошо 5 000 же 10 000 алып келген адамга беребиз. 2 адам алып келсечи? 2 адам алып келсе, ошол 2 адамдын комиссиясын беребиз. Хоть 10 адам алып келсин, 10 адамдын комиссиясын беребиз. Бүгүн как раз ошол бир биздин водителибизден бир адамды алып келгенде ошо 1 ай болду. Бүгүн дагы силердин көзүңөрчө ошо мындай отчет катары полный акчасын төлөп беребиз. Кудай кааласа азыр аш кылып берип атат. Кудай кааласа бүгүнкү бир 5-6 Портер келди. Дагы болсо келип атат. Мо спринтер, Портерлерди көрүп атасыздарбы? Дагы бирөө келип атат. Кудай кааласа канча рубльге иштейт, канчадан канча иштейт, толугураак көргөзүп беребиз. Мына 682 катты келди го. Аш жеп сүйлөшөлүк анда. Ооба, таксыр. Биз менен чогуу болуңуздар туугандар. Номерлерин коюп койгом, жазыңыздар. Ошол Өмүрбек өзү жооп берет, Кудай кааласа. Туугандар, катталыңыздар. Подключение болуңуздар дегендей. Аштар уже келди мына. Аш жеп бүткөндөн кийин сүйлөшөлүк эми. Мына.
Omin, önüşkəm. Şu bәріміз алыс жерде жүрөбүз. Тапқан акчаларыбыздын баракасын берсин. Ойноп күлүп эсен-аман көп күн көзүн катарына жүрө берели. Şu shuncha yil to'xtab maosh berib turasың, сага рахмат. Таксопарктын алдыга чыда берсин ukam, ийгиликтер болсун. Эң жаман отурган iş болсун. Постоянно күлүп жүрө берели. Эч качан оорубай, ден соолукта эсен-аман эли жерибизге кайтышты Алла насип кылсын. Сага чоң рахмат ukam. Баарыңар ийгилик ишиңерге эсен-аман бөдө кырсыздан алыс болуп, ойноп күлүп эсен-аман жакшы иштеп жүрөлү. Алла таалам дайыма жолуңузду ачык кылсын. Şu кыйынчылыктардан алыс кылсын, жаманлыктардан, бөдө кырсыздардан алыс болуп, ойноп күлүп иштеп эсен-аман кайтышты Алла таала насип кылган болсун. Аллаху акбар. Чоң рахмат uka. Канчага чейин тапса болот негизи ушул Яндекс доставкада иштепчи? Эми негизи башынан съемка башталгандан баштап ачыгын эле айтып атам негизи туугандар. Ошол дагы деле таксопарктын эгеси катары дагы, бирок өзүм дагы водителимин, өзүм дагы портерим бул жакта турат. Катарда турат мындайча айтканда. Ушинтип башталат да, Кудай кааласа. Буйруса. Өзүм дагы иштейм, күнүгө чыгам, заказдар кылам. Ачыгын айтканда, орто эсеп менен мен өзүм 7000-8000 тазасын үйгө алып кирем. Тазасын. Ооба. Бирок эртең мен 9да чыгам, ошол бойдон 11-12лерде үйгө кирем. Бул средний заработок бул. Бир грузчиктеки. Эң болбоду дегенде күндө 3000 тазасын иштеп кирем. 3000. Өлдү дегенде. Өлдү дегенде. Анан эң жакшы болду дегенде 2 жума мурун анда шеригим бар эле, экөөбүз иштейтилик. 18000 тазасын таап кирдик бир күндө. Анан достор, чын айтам, шабашка өтө көп болот негизи. Түшүрүп бер, коюп бер деп. Түшүрүп бер, коюп бер, чыгарып бер, көтөрүп бер, жолосом, ачыгын айтайын, мен өзүм водительдерим менен айтам. Анча-мынча жакшы заказдар болсо, областтарга болсо, заказы Яндекстен ат менен алып кеткиле. Мен адам минуска кирип кетпейт, мен таксопарктын иштерин чөнтөгүңөргө жакшыраак. Потому что Яндекс өзү өтө көп комиссия алып коет. Ошол себептен ат менен алып барышат. Ошондой случайлар өтө көп болот. Анан буга чейин дагы ошо видео сомкалардан аркы белгилерде айтканда, ошо күндө 18000, 20000 табам десең, анан комментарийге көптөгөн жаман сөздөр келгенде, кой чактагын сүйлөбүз депчи. Ачыгын айтам. 18000, 20000 иштесе болот. Мен жаңы жыл күнү 10000 чай алгам өзүм. 10000. Мен биринчи чыгып, анан жанагы акчаны алгам да, анан таңыркап эле бул адашып калды окшойт деп биринчи этажга түшүп, анан кайра ойлонуп, анан кайра чыккан. Мен акчадан адашып калбадыңызбы десем, жок, сегодня же Новый год же деп туруп, ошо 10000ди карматып койгон. Ошондой шабашкалар көп болот туугандар. Ошонун эсеби менен бир эле заказдан эмес, ошол чайдан кошулган жолосун көтөрүп бер, түшүрүп бер дегендерден кошулуп, вообще ошончо акча тапса болот. Жалган эмес. Ошол туугандар. Водительдерден сурайлык. Кааласаңыздар, ошо водительдер дагы полный ошол өзүнүн приложениясын ачып көрсөтүп беришет. Канча табышат, канча табышпайт, эмне болот. Ассаламу алейкум. Сиздер? Жакшы, рахмат. Көргөзөлүк жакыныраак болот. Так. Яркисин жаңы. Яркисти бизде болушу экен. Мынау бүгүнкү иштегенибиз. Бүгүн кичине азыраак начараак болуп калды иш. Бул бир жумалык 37946. Месячи. Месяц. Бир айда. Кырдат экенсиңер да? Бирок Алла шүгүрсө экен. Сүйүнгүл айтушунча айта кетиш керек. Бул жерде Яндекстен сырткарда өзүңүз заказдарыңыз бар. Бул только Яндекстики бул. Бул көрсөткөн сумма только Яндекстики. Яндекстен сырткары өзүбүздүн частный клиенттерибиз бар. Чалып, убак саатын айтып. Күнүгө канча табасыз? Примерно канча саат иштейсиз? Средний 10 саат, 12 саат. Кээде 8 саат иштеп калабыз. Ар кандай тошносуна айта албайм го дейм. Акчасын средний чисто өзүмө калганы 8-10 миңге чейин барат. 8-10 миңге чейин. Да, бул средний. Болгон күндөрү 12 миң, 14 миң, ушундай. Болбойт дегендери 5 миңден күнүнө чистый калган убагы. Ишиңиз ийгилик. Алишер ака, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Насызбы? Тынч, Аллага шүгүр. Жакшы. Бир көргөзүң эми, канча иштейсиз сиз? Меники мына көрүп турганыңардай Жакыныраак тартып көргөзүп коелук. 5900 иштедим. Анан 13496. Бул күнү ошо Яндекстен сырткары бир кыргыздардын немелерин апардым, жүктөрүн. 2,5 миң дагы неме бар. Анан 100 сом, 200 сом чай берди. Чайлар бар. Чай көп болсо керек, а? Чай буда көп болот. Жүктөрүн алып чыгып, иште жакшы жүктөрүн аккуратный апарып, жакшы неме алып берсең, 500 сом,
таксиге караганда таксиден чиби Сиз өзү таксиде иштеп, ушу таксиден чыгып бияка өттүм деп калдыңыз да? 4 жыл иштеп өттүм. Нерв кетирет экен депчи такси. Ооба. Бияка өтүп, ушу машина алып чыктым. Азыр Кудайга шүгүр, жакшы болуп атат иш. Азыр эми сезонда. Азыр паркта баягы болуп атат экен го. Бир ай мурда досуңуз алып келген экенсиз. Досуңуз канча таксопаркка акча өткөргөн болсо, канча таксопарк алган болсо, ошону алып келген адамга беребиз деген экен. Азыр көрөлү канча байакса котором дейт. Ошону айткан элем, азыр ошо бүгүн ошол сүйүндүрүп сизди, сүйүндүрүп. Эми негизи бул ошол акабыздын эмесин водитель алып келген эмесине 20 приглашение друг деген. Ооба. 27 июнда алып келген. Бүгүн 29 болуп калды, кечиктирип берип атам. Бирок ошондой болсо дагы 27-27-сине чейинки ошо таксопаркка берген комиссиясын көрсөтүп коеюн. Муну кармап турсаңыз, мен бул жерден жакындатып, мынакей могул жерде комиссия партнёру деп турат. Муну жакындатсак 5805 рубль. Мынакей. Ушуну силердин көзүңөрчө мынакей, чтобы баардыгы правдоподобно болуш үчүн бул жака кирип 5800. Кетти, буюрса сизге аз туш керек. Бул видеону көрүп досуңуз акча сурабаса эле болду эми. Мына 5800 сом түштү мага. Мен үстүмдөн акча иштеп калдым го деп ортомчу болду. Ооба. Бир чай карыз болуп каласызбы дейм да. Кудай кааласа жакшы таксопарк. Жакшы. Таксопаркта жалаң грузовойлор иштеп атабыз, иш жакшы. Балдар ынтымак. Дайым дружный экенсиздер, топтолуп, чогулуп. Жардам керек болсо, эч ким күн түн деп баягындай кылбайт. Балдар барат. Жакшы. Биз дагы барабыз, балдар бузулуп калса. Эми техника. Ошо. Ар ай сайын оюндарды уюштуруп бересиңер. Футбол болобу, волейбол болобу. Ошол мисалы үчүн моайда мисалы үчүн аш болуп турган болсо, кийинки айдан баштап уже ошо спортивный нерсеге кошулуш керек. Потому что эми өзүңөрдү билгендей эле биз баардыгыбыз мындай сидячий работа, чын айткандачы, отурабыз кечке. Анан отурган адамга кичине бир аз чуркап турган жакшы. Бүгүн как раз ошол бул жакта чайканада отурганда балдарга предлагать эттим. Аш жакшы, то есть футбол жакшыбы же волейбол жакшыбы деп. Анан ошол жерден дагы до конца чечише албадык. Группадан чечишебиз, группабыз бар. Ошол жакта проблемалар айтылат. Анан дагы биздин эң бир сыймыктанарлуу водителибиз, аккаунт эң жакшы, ишти эң жакшы кылган, талыкпай эмгектенген водителибиз. Assalamu alaikum. Алейкум салам. Сиздерби? Шүгүр жакшы сон. Сиз номер один экенсиз да? Жок, эми андай деле эмес. Мындай акыбалга жараша. Көргөзүңчү мен өзүм кармап турайын сизди. Жакыныраак көргөзүп болобу. Так кайсыл Нижерияныкын меситтин көрсөтөйүн ба? Месит эле көргөзүң уже. Бүгүнкү күн Нижерия мынакей месяц. 241 миң. Эми чынын айтышым керек, бирок биз грузовойдо жанакы эки грузчик средний долгий болуп калса, аны көбүн ат менен алып кетебиз өзүчү. Потому что Яндекс көп процент алып коет да. Андан калгандары өзү негизи иш жакшы. Канча бар эми мындан эсептебей, аларды эсептебегенизде бул жак кош болгондо. Эми расходтордон грузчикке бергенден сырткары айына 180ден 220га чейин чыгарса болот. Машинанын расходторун эми машина өзүнүкү болсо. Ооба, биздин машина өзүнүкү жакшы эле шүгүр. Вот, түздүк эле. Таксопарк боюнча айтып кетсем, буга чейин көп эле таксопаркта иштедим. Таксопарктар бул таксопарктын проценти 3% экен. Негизи жакшы действительно. Анан жанакы буксировка бекер тартып киребиз деп атпайбы? Ооба. Ал нерсе действительно өтө жакшы да. Портер жолдо көп бузулат. Мисалы үчүн досуңа чалсаң, тууганыңа чалсаң деле алыс жакта болот. Эми анын келгиси келбейт, ачык эле айтайын. Москвада кыйын эми Москвада бири-бирине көмөк бериш, өзүнүн жумушу бар, ар ким тирилиги бар, баары жок иштегени келген кыйын да. Анан ал нерсе водительдер үчүн өтө жакшы. Эртең эле кыш келет, тыгыласың, башка болосуң, тоңуп калат, машинаң жүрбөй калат. Мен грузовойдо уже 2 жылдан бери иштеп атам негизи. Портер чындап көп бузулуп, жолдо калган учурда өзү ham кышында жаман айыл келип тартып берген болсо, чындап көңүл көзүң чачыраганда келсе мына. Көңүл жылып, мындай. Эми не болсо таксопарк акча иштеп, аларга деле акча берип атасың. Обратный водительдерге сыялга чыкканы өтө жакшы деп ойлойм да. Өтө мен ошол жагы өтө кубандырат негизи. Ошол. Ишиңизге ийгилик сизден. Рахмат чоң. Элдин алды болуп жүрө бериң ар дайым. Рахмат. Баарыңыздар чакырабыз таксопаркка. Негизи доставкага тийишелүү адамдардын баарын чакырабыз, баарыңыздар келиңиздер, иштеңиздер. Бизге обратный связь кылсаңыздар, биз да сиздерге сөз обратный связь кылабыз.
байкелер менен байке катары, дос менен дос катары, ини менен ини катары мамиле кылам. Антип андай мындай деген нерсе жок. Баарыбыз теңбиз, баарыбыз Аллахтын пендесибиз. Баарыбыз эмгектенгени келгенден кийин бул жакта ишибизди кылып, өз мекенибизге тынч аман эсен жетип алсак, ошо эң важный го дейм биз үчүн, баарыбыз үчүн эле. Ишин ийгилиги ооба. Элди ар дайым топтоп, дубасын алып, ушундай дружный кылып жүрө бер, Кудай кааласа. Дагы болсо оюндар, уюштур, паркың өнүгүп өсө берсин. Буйруса айткан. Азыр ошо элдин оозундагы парктар деле ушундай кылып баштаганда, Кудай кааласа кийин ошо офистериңе барып жолугуп тартайлык, а? Ооба, буйруса. Тынч бол. Ошо жакшылык күндөрү көрүшөк, YouTube аркылуу амандашып туруп, лайк басып коюңуздар. Ошо таксисттердин группасына, ошо грузовойдо иштеген дос туугандын группасына жөнөтүп коюңуздар. Пешком иштеген, Яндексте иштеген жигиттерден подключение болсо болот экен да. Рахмат туугандарым.